Буларга кызыгы жок окшойт. Аны каржы министри менен жок, экөө сүйлөшүп отурат да, күлүшүп күлүшүп анекдот айтып. Ошол маселени кандай чечебиз деп атат го дейм. Маселени булар чечпейт. Булар ботинкесинин боосун чечет, үстүнө кийимчи, башка эчтеке чечпейт. Өкмөт чечет. Өкмөт чечет. Бирок булар демилге сунуш кылышпайт да. Келди, күзүндө президент шайланат, жаңы өкмөт келет, кетем. Мага эмне кереги бар бунун дейт, дгзнын. Эмне кереги бар дейт. Мага өлкө керекпи, бөлкө керекпи дейт. Баардыгы ушундай кылып атат. Азыр баардыгы эле жеп калыш керек да, урдап уруп калыш керек. Тендерлер күчтүү. Мына азыр паспортту ГРЭС 3 жылга чыгарайын деп атат. Токтотуп турабыз. Иса Шейшенкулович, өзгөчө суранам. Булар азыр дагы берейин деп атат. Дагы берейин деп атат паспортторду. Мына азыр биометрикалык паспортту киргизди 13. Кечээ туура айтты Өмүрбек Токтогулович. Окуйт да буну эч ким. База данных киргизип койду. Разовый. Грант, гранттын артында транш, транштын артында карыз. Элди мойнуна түшөт. Ушул мамлекеттик маанидеги документтерге Тайырбек Дүйшекеевич өзү башчылык кылган. Кийин эмнегедир Кореяга барып келгенден эле башкача болуп кетти. Эң чоң заказ мамлекеттик каттоо кызматында, улуттук банкта, анан салык кызматында, анан акциздик марка. Латвиядан бастырып атабыз. Жылына 500 миллион сомго бастырабыз. Жылына 10 жылда 5 миллиард сом кетип атпайбы? Ой, 10 басмакана куруп койбойсуң Кыргызстанга. Жок, эрк жок. Но жерде айтат да, жана жылына жүгүртүүдөгү акчалар эскиргенден кийин уничтожение болот да, жок кылынат да. Ошого бир Шрёдер деген машина алып келиптир да. Болгон ошону алыптыр. Типография эмес. Анан 372 тонна акча банкнот. 98-жылдан бери бүгүнкү күнгө чейин 372 тонна акча мындай майдаланып туура алып турду. 372 тонна деген 37 КАМАЗ да. Мен ишенбейм ошончо акчанын баардыгын кайчы менен кыркып чыкканына, майдалап чыкканына. Эми жүгүртүүдөн акча жок болсо 20 сомдук, 50 сомдуктан айырылышы мүмкүн, 5000 сомдуктан эч ким айырбайт эй. Чөнтөгүнүн түбүндө карбайт, кагазга ороп. Ким ишенет? Мына улуттук банктын төрагасы отурат. Өткөндө ушул жерде калп айткан. Казакстандагы улуттук банктын алдындагы улуттук басмаканасы өзүн өзү каржылай албай калган, мындайча айтканда банкрот менен иштеп атат. Биз барып келдик. Биз барып келдик. Өкмөттүн аппараттын орун басары Жылдызбек Исакулов кошуп барып келди. Өз көзү Алы Азимович барып келди. Өз көзүбүз менен көрүп келдик. Жап жаштык эле иштеп атат, Кыргызстанга тендерди качып атат. Биздин алдыбызда бул барып келди. Булар 100 жылына улуттук мына акчаны сатып алыш үчүн 127 миллион сом акча бөлүшөт. 127 миллион сом акча ошо акчаны сатып алганга Африкадан жасатып атабыз да. Өзү жаса албайбызбы? Өлкөнүн камын ойлогон киши бөлкөнүн камын ойлогондордон төмөн туруп атпайбы? Эмнеден бул чыгат? Анткени бизде жылда өкмөт албашат. Өкмөт башчы бир жыл, 1,5 жылдан өкмөт башчы атпайбы? Министрлер дагы Бороновдон башкасынын баары бир жыл, 1,5дан келет. Эч ким кызыкпайт. Рынокту колго алганга. Рынокту колго алганга. Бизде заказ аябай көп. Мына таможня айтып атпайбы, 97 эле миң сомго деп. Эми буларды сурасаң берип коет экен да, атаңар уяласың. Служебное удостоверение, бланки ведомственных наград дейт да. Ушул эле дейт да. Ой, мен ушул өкмөттөн ала албай койдум. Бер десең, служебный удостоверениеси менен почетный грамотасын берип коет. Мен айтам, сеники мамлекеттик органбы? Мамлекеттик орган. Сендеги жүгүртүлгөн кагаз документтердин баардыгы мамлекеттик маанидеги документ. Эгер ал жерде Кыргыз Республикасынын герби турбайбы? Герби турбайбы? Значит, он документов государства. А булар бөлүп алган. Документы строгой отчетности, анан персональный документ бул ДГЗга кирбейт дейт да. Ай кирет. Мамлекет болгондон кийин мамлекеттин жүгүртүүсүнө документти кантип кирбей калат? Бул дейт документ строгой отчетности дейт да, счет фактура. Бул кирбейт дейт. Акцизный маркада кирбейт дейт. Ким айтты? Ким айтты кирбейт деп? Кирет жап-жакшынакай. Анан улуттук басмакана ачуу ниети өкмөттө жок. Иса Шейшенкулович. Жок да. Мына азыр Болсунбек Күмүшбекович айтып кетти. Бул маселе абдан маанилүү, ачышыбыз керек деп. Ким тоскоолдук жаратып атат? Ким тоскоолдук жаратып? Кыргызстанда 250 жеке менчик басмакана бар. 250 жеке менчик басмакана бар. Бүт тендерде отурат. Бүт бүгүн өкмөт кормить этет. Анткени Билесиздер да эми. Мистер 5, мистер 10% каяктан чыккан? Откат. Жашап атат да. Алар да жашап атат. Казакстан улуттук басмакана 96-жылы Назарбаев өзү ачты. Мына бизге берип жиберди, кыргыздар. Көргүлө, биз ушундай деңгээлге жеттик деди. Биз басып берейик паспортуңарды. ID картыңарды мына. Не деген гана нерсе жатып атат. Буну азыр бизде 100 сом сатып, 50 эле сом эй. Бир эле аппарат алсаң, жасайт мону. Канча деген банктар бар бизде. Внутренний, ну, паспортторду. 100 сомдон дейт. Те Кореядан алып келген 70-жылкы документ неме менен Нефанкомдо бут менен миттеп жазып отуруп. Подземка деле жазып атам. Степень защиты, эчтеке жок. Мына маселенин баары каякта жатат? Иса Шешенкулович, бул мендеги документтердин баардыгын алып, иликтеп, экономикалык анализ кылганда комитеттин чечимин чыгарганбыз. Комитеттин чечиминен кийин өкмөт жооп кылып, ушул мамлекеттик маанидеги документтердин киргизип атат да законду. Закон болбосо, ДГЗ деген эмне? Документов государственного значения. Есть еще другой ДГЗ. Департамент госзакупок деген. Один второго съедает. Тендерге чыгарылды дейт. Ну и что ДГЗ дейт. Ой, киреше чыгарышасынан мурунда мамлекеттик коопсуздук биринчи орунда туруш керек да. Мына Кыргызстандан паспортторун, 100 000 паспорт айлыгыча таппай атабыз. Ошол эле учурда уйгурлар 98 паспорт менен кармалып атат Туркиядан. Вор в законе Самсония Кыргызстан паспорту менен жүрөт. Аблязов Кыргызстан паспорту менен жүрөт. Эмнеге? Кана 100 000 паспорт? Кайда? 2 900 000 келген, 100 000 паспорт жок болгон. Кылмыш иши козголгон. А муз ордуна козголгон эмес. Бар экен да демек. Мафия. Ушул мамлекеттик мааниде документтерде чоң мафия отурат да. Улуттук валюта жасашканда буларга дагы кошумча беришет. Жанагы жок кылган акчаларга депчи, 20 сомдуктардын ордуна 5000 сомдуктарды беришет. А ким көзөмөлдөп отур? Булар 3-4 жылда бир жолу комиссия түзөт экен, анан майдалайт экен. Комиссия түзөт экен. Эми биз билебиз да, баягы гашиштин ордуна порошок деле өрттөп атпайбызбы, туурабы? Ошондой эле кеп да. Ошондой эле кеп да. А бул киши айтып атат, АПИ майдаш керек деп. Мына маселенин баары каякта жатат? Буларга кызыгы жок окшойт, ону каржы министри менен. Жок, экөө сүйлөшүп отурат да, күлүшүп. Күлүшүп. Ошол маселени кандай чечебиз деп атат го дейм. Маселени булар чечпейт. Булар ботинкесин, боосун чечет, үстүнө кийимчи, башка эч нерсе чечпейт. Өкмөт чечет. Өкмөт чечет. Бирок булар демилге сунуш кылышпайт. Кылышпайт да. Келди, күзүндө президент шайланат, жаңы өкмөт келет, кетем. Мага эмне кереги бар бунун дейт, ДГЗнын. Эмне кереги бар дейт. Мага өлкө керекпи, бөлкө керекпи дейт. Баардыгы ушундай кылып атат. Азыр баардыгы эле жеп калыш керек да, урда уруп калыш керек. Тендерлер күчтүү. Мына азыр паспортту ГРС 3 жылга чыгарайын деп атат. Токтотуп турабыз. Иса Шешенкулович, өзгөчө суранам. Булар азыр дагы берейин деп атат. Дагы берейин деп атат паспортторду. Мына азыр биометрикалык паспортту киргизди монучу. Кечээ туура айтты Өмүрбек Токтогулович. Окубайт да буну эч ким. База данных киргизип койду. Разовый. Грант, гранттын артында транш, транштын артында карыз. Элди мойнуна түшөт. Ушул мамлекеттик мааниде документтерге Тайырбек Дүйшекеевич өзү башчылык кылган. Кийин эмнегедир Кореяга барып келгенден эле башкача болуп кетти. Эң чоң заказ мамлекеттик каттоо кызматында, улуттук банкта, анан салык кызматында, анан акциздик марка. Латвиядан бастырып атабыз. Жылына 500 миллион сомго бастырабыз. Жылына 10 жылда 5 миллиард сом кетип атпайбы? Ой, 10 басмакана куруп койбойсуң Кыргызстанга. Жок, эрк жок. Рахмат, Болсунбек Күмүшбекович, мен сиз менен ушул маселе жөнүндө Жылдызбек Исакуловдо көп сүйлөштүк. Ушул азыр мен суранам, бүгүнкү күндө жанагы 350 мамлекеттик маанидеги документтер бул өтө секретный эмес. Кайсы басмаканада, канча нускада, канча сомдон басып атат. Эгер ошол акчалардын көлөмүн алып чыгып эле, теновый бизнесте экономика жатат. Алып чыгып эле, анан барып келдиңиз. Швейцарияга барып келдик. Бүт дүйнө ошол Гознактагы, Россиядагы, кошуна Казакстандагы, Тажикстандагы, Монголиядан артта калып калдык атаң көрү. Эчтекебиз жок да. Айттым го, төрөлгөндөр менен өлгөндөргө документ беребиз деп. Тирүү адамдарга бүт башкалар берет. Рахмат. Бүгүн премьер министр чыгып брифингке, азыркы элде болуп аткан бүт бүдөмөгөйлөргө так жооп берип койсо. Элде эмне деген мындай башаламандык, ар кандай түшүнбөстүктөр болуп атат. Биринчиден, элде азыр мындай сөз жүрөт: июнда, июльда, августта пенсия менен пособияны төлөбөйт экен деген ушундай сөз жүрөт. Мына баарыңарга, урматтуу депутаттар, кайрылып атышса керек. Ошону чыгып айтып коюш керек: жок, бюджетте акча бар, пенсия, пособия мурда кандай болсо, ошондой төлөнөт деп айтып коюш керек. Экинчиден, азыр мына Алмаз Ахматов коллегабыз көтөрдү: Ысык Көлдө жанагы караколдон картошка, алма менен иштеп аткан фермерлердин баардыгы ал эле эмес, жөнөкөй эле шаарга кирип чыгып аткан дыйкандар баардыгы айтып атышат: мына биз эми 2000 сомдон сөзсүз төлөшүбүз керек экен деп атат. Мамлекет канча миң адамды акысыз өткөрүп атпайбы жанагы экспресс тесттен, ПЦР тесттен. Ошону өкмөт башчы чыгып айтып коюш керек: урматтуу туугандар, биз акысыз өткөрүп атабыз. Азыр кээ бирөөлөр эсептеп атат, 6 миллионду, 6 миллион элди 2000 сомго көбөйтсөк, баланча миллион акча болот экен, аны дагы бул бийликтегилер жейт экен деген сөз пайда болду. Ошондуктан өкмөт башчы чыгып, так кесип айтып коюш керек: жок, андай болбойт, акысыз бизде медицина. Ал болгону жанагындай корпоративдик клиенттер үчүн, Кумтөр болобу, Мегаком болобу, өздөрүнүн өтүнүчү менен ошондой гана адамдар үчүн болгон убагында деп. Үчүнчүдөн, мигранттар боюнча эме баарыбыз кайрылып атабыз. Өкмөт же ачык жооп бербейт. Ачуу чындыкты айтып, анча мынча жаман көрүнгөндөн коркпош керек. Премьер министр ошол эле бүгүн чыгып брифингде айтсын: 8000 мигрантты алып келдик, жатаканасын, тамак ашын мындай кылдык, эми азыр алып кетет экен деп, кечээ 500 адамды алып кетти деп, кайра чек арага келип атышат. Алып келе алабы же келе албайбы? Эгер келе албаса, жаман көрүнгөндөн коркпой эле айтыш керек: туруп туруңуздар, күтүп туруңуздар, биз мындай жардам беребиз деп. Анан аларды үмүткөр кылып коюп, биз мындай улам ар кандай бир ишенип кетип атышат да ар кандай сөздөргө.